Адам тууралуу кызыктуу маалыматтар. Адам чүчкүргөндө анын бардык булчуңдары менен катар жүрөгү дагы токтойт. Оң кол адамдар сол колдууларга караганда 10 жыл ашыкча жашашат. Адам көргөн түшүн 90%ын унутуп коет. Адам өмүрүнүн аягында 150 триллион бит маалыматты сактап кала алат. Адам кызарганда анын ашказаны дагы кызарат экен. Орто эсеп менен 4 жаштагы бала бир күндө 450 суроо берет экен. Дүйнө жүзүндөгү жалпы адамдардын 7%ы сол колдуулар. Адамдын организминдеги бактериялардын жалпы салмагы 2 килограммга жетет. Тиштин эмалы организмдеги эң катуу материал. Адамдын көзү 10 миллион түрдүү түстү көрүүгө жөндөмдүү. Жаш балдар жазында көбүрөөк өсөт. Орто эсеп менен адам бир күндө 4800 сөз сүйлөйт. Адамдын сөөк булчуңдары темирден беш эсе катуу болот. Адам көзүн ачып чүчкүрө албайт. Достор, биздин видеобуз соңуна чыкты. Аягына чейин көрүп, колдонгонуңуздар үчүн чоң рахмат. Подписаться кнопкасын басуу менен каналыбызга катталып кетиңиз.